Мына журмалап отура бийдик. Биякта сөөктөрдү. Мына острый крылышки жегени келдик, Эрнар экөөбүз. Шородон алдык. Бул порциясы канча болуп атат? Аякта 15 штук. 15 штук, э? 15 штук 600 сом. Бир штук 30 сом. Бир штук 40 сомдон эсептеп экен да. Бул халал. Адалбы? Э? А муну штучно эле муну канча заказ берсе каалагандай алат экен. Жанагы элдикиндей комбо сомбо кылбай эле. Мисалы үчүн 10 штугу 400 сом болот да. Ага. Анан бизге мынча штук деп эле заказ бере берет экен да. Штука жараса, анан баасы чыгат экен да, э? Мына бирөөсү 40 сом экен. Бисмилла деп байкап көрөлү. Жармадан куялы. Бисмилла. Шоро менен азыр тоок этин аралаштырып жейди, э? Кана, баштайлы. Бисмилла. Осуч. Мына ушундай болгон острый крылышки жейин десеңиздер, төмөндөгү номерге байланышыңыздар же болбосо ушу Элебаев көчөсүнө келсеңер, адрес кандай эле? Элебаева 155, төртүнчү корпус. Элебаев көчөсү 155 дарегине келсеңиздер, биякта азыр электро машиналарды кубаттоочу жай бар, азыр тышынан да көрсөтүп берем. Ошол жерге келип алып кетсеңиздер болот. Эми телефонго байланышсаңыз, айтып берет түшүндүрүп. Острый крылышки Кара-Кол шаарынын Элебаев көчөсү, Токтогул көчөсүнөн өйдө чыкканда эле, эки үч үйдөн кийин эле мына сол тарапта, оң тарапта турат.